Азыр мына Акылбек Үсенбекович миллиарддаган сомдорду жумшап атабыз, бирок жакырчылык былтыркыдан быйыл өстү 22-нчи жылы. Дагы өсүптүр. Өзү 20-нчи жылга караганда 8 миллион болуп, эми 8%ге өстү эле 21-нчи жылы. Бул жылы дагы өстү да ошого статистикадан точносун билейин десем, азыр жакшы айтпады, 30-50% деп койду, 30%ден көп. Ушул эме боюнча ушундай миллиарддаган сом акчалар кетип атат, бирок такыр жакырчылыкка, социалдык тармакка такыр көңүл бөлүнбөйт да. Бул жылды, мына 23-нчү жылды социалдык тармактын жылы деп атайт окшойбуз. Себеби социалдык тармак бизде такыр унутулуп калганын, такыр иш болбой атканын мына биз барган жерде дагы көрдүк, өздөрү дагы мойнуна алып атат, бизди такыр унутуп койду, карабай кой деп. Ал эле эмес, мынакей интернет булактарына чыгып аткан зордук зомбулук боюнча, мына балдардын акыбалы боюнча күн санап көрүп атасыздар. Өспүрүмдөрдү зордуктоолор, мына ай сайын мынандай пожар сыяктуу болуп, бизге мына дүйнө жүзүн даже ондон эскертүү берди ушуну карагыла деп. А биз дагы деле ошого көңүл бөлбөй отурабыз да. Эдил Жолдубаевич болчу саясатка киришип кетет экен, бул социалдык багытка такыр киришпейт экен. Же сиз ордуңузду бериңиз бир иштей турган аялдарга. Болбосо иштеңиз. Сиз мына айрыкча Баткенде согуш болгондо канча күндөн кийин бардыңыз Баткенге? Даже мына Баткенде азыр психологдор жок. Сиздин ишиңиз ошол. Психолог менен камсыз кылыш. Социалдык кызматкерлерди көбөйтүш сиздин ишиңиз болчу да. Мен жоопрейин. Бир нерсеңиз мейли, мен макул эмесмин социалдык сектор такыр эле унутта калды деп. Ошо быйыл 403 деп атабыз, эмдиги жылы 503 миллиард сом менен сиздерге келип атабыз. Бюджетибиздин болгон киреше чыгымдарынын баарын. Ошонун 52-54% жалаң социалдык секторго кетип атат да. Эдил Жолдубаевич айтып аткан сын пикириңизди эске алабыз. Биз көрөлү. Мурун бир эле айым бар эле, азыр эки айым болуп калды өкмөттүн мүчөлөрү. Балким вицелердин арасында да бир айым болуш керек десе, ошондон ситуация оңолсо же болбосо ошону менен биз өзүбүздүн кылып аткан жумуштарыбызды көрсөтө алсак, анда биз ошондой кадамдарга барууга даярбыз. Менин оюм боюнча Эдил Жолдубаевич азыр өзүнүн ордунда иштеп атат. Биз айткан тапшырмаларды президенттикин, меникин аткарганга колу менен аракет кылып атат. Эми кадрлар дагы тарбиялаш керек экен. Баарыбызга бир жыл жаңы болоюн деп атат. Көбү жетпей калды бир жылдык финишке. Бирок министр болуп дагы төрөлүп эле калбайт экен. Булар дагы бир эки жыл даярдап, анан көрүп, андан кийин анан кадрыбыз бар деп мактанбасак, ага чейин тарбиялашыбыз керек экен да, туура түшүнсөңүздөр.